Жакшы иш аракет баштапсыздар, Алла ыраазы болсун. Кудай Таалам ишиңиздерге, аракетиңиздерге берекет, ошол өзүңүздүн кичинекей мекениңиздер Таш Көмүргө пайдаңыздар тийсин. Таш Көмүргө карызсыздар. Таш Көмүрдү ар ким өзүнүн мекенине карыз болгон сыяктуу эле, сиздер Таш Көмүр жергесине карызсыздар. Ошол жерден колуңуздардан келген жардамды аябай, сиздердин пайдаңыздар тийсин Таш Көмүргө ар тараптуу. Кудай буюрса, сиздер кем болбойсуздар, эч жериңе кемибейт. Анткени кыргыздар эмне дейт? «Элге сунган жоголбойт, элден жулган оңолбойт», — дейт. Боксерский залдын душевой крышасы стекловата менен пеноплекс үстүнө стекловата жабылып атат. Анан мунун үстүнө полный мындай тыник болот буюрса. Ысык суукка карабай ушул стакерлерибиз келип кызматын кылып атат. Алла ыраазы болсун. Ысык суу, муздак суу экөө тең чыгат. Ошону жылдырсаңыз. Жакшы. Мынабыз деле чыгат. Сиздерди чын жүргөн мээнет өтөсүң. Алла ыраазы болсун сага. Бул жакта ошол. Анча мынча колдорун жууп турушат. Көрө. Саралты. Кана, бисмилла. Ушул залда биз убагында башыктык эле. Буюрду. Результат кыла албасак да, тарбия көрдүк. Карап атабы? Уклон бар бекен? Кетти. Кетти, а? Ассаламу алейкум, жамаат. Борцовский залдын душевойунун плиткасы бүттү. Мынакей, суу агып кетти, уклон болду, нормально. Душевой мындай болду, борцовскийдин душевой. Да, бир эки кичине майда чүйдөлөр калды, буюрса ошолорун бүтүрсөк, анан буюрса бүтөт. Аристон насос коюлду. Арсен, суу чыкты да? Суу чыкты. Аччы, көрөлү. Буюрса суу чыкты, мына бачокко суу келди. Кудайга шүгүр. Суу чыгып атат. Алхамдулилла. Биягында да бирөө бар. Анан бул жагында да бирөө бар. Эки жактан тең жылуу болот. Анан мындай болуп турчу, өчүрүп коелу. Утечка жок, а? Утечка жок. Утечка жок. Эң негизгиси утечка жок. Бүгүн полный пробный кылдык. Жакшы. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، نحمد ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу Ташкент садака бириминин мүчөлөрү, ушул жерге салым кошкон биздин жарандар, чындыгында биз жакындан көрүп келатабыз канча бир жакшы кайрымдуу иштерди. Мына ошонун ичинде Ташкентте жалгыз гана ислам институту бар. Ушул жерде канча дин үчүн, Алла Тааланын динин көтөрөйүн деген ушу жаш балдарыбыз, талабалар ушул жерде окуп атат, илим алышып атат. Булардын ар бир укмасында сооп бар да. Мына ушул жерге да кайрымдуулук иш жасапсыңар, Алла Таала кабыл кылсын, эселентип көбөйтүп берсин. Аллах Таала көрүп турат, билип турат. Ушул жерге берген жардамыңарды Аллах Таала эселентип көбөйтөт. Ушул себептүү балаларды көтөрөт. Баардыгыңардан Алла ыраазы болсун. Ким канча кошкон болсо, Аллах Таала 10 барабардан 700 барабар ашыгы менен кайтарып берсин. Садака себептүү Кудай Таалам дубаларды кабыл кылат. Аллах Таала арзу максат кылган баардык тилек дубаңарды кабыл кылсын. Баардыгыңарга рахмат. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейкум, урматтуу Ташкенттер, мынакей бүгүн өзүңүздөр күбө болгондой, бүгүн жакшынакай кайрымдуулук концерт өтүп жатат Ташкент шаарында. Биринчиден биз ыраазычылык билдирип кетебиз. Көкөнүн жанында 50 лет деген жерде прожекторлорун алмаштырып атабыз. Алхамдулилла. Төрт жерин алмаштырып, мына бир жери, ал жерде экинчи жери, үчүнчү жери, мына төртүнчү жери. Кийин Кудай кааласа ал жерге желек кылабыз, бийик кылып. Нерлер полный краскаланат. Мына жер примерный. Өз ара өзүбүзчө чыйганбыз. Бул жер баягы 50 лет аллея деген жер Таш Көмүрдөгү. Ну, чирип калган дарактарын кесип атабыз. Көрдүңөр, көңдөй болуп калыптыр да. Жакшы да, жакшы даңылдабайт эми. Кезип бүттүк. Электро мотопилот барылдай берет. Портреге жүктөп атабыз. Ал, кудай кааласа, мечитке алып барып. Чоң эле экен. Чоң экен. Неме болуп көрсөңүз, койсоңузбу? Мен боюман узун экен могулар. 1,82 ушундай да. Биринчи ишин ошо имамыбыз бисмилля деп отуруп берейин деп. Ошо көгөргөн дарактарды дагы көгөртөй дешеп турабыз дагы. Мурат аке, ушу көчөт жөнүндө фазилетин айта кетпейсизби? Кандай жакшы сооптуу иштери бар? Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу мусулмандар, мынакей шаарыбыздын ушул эмне деп койчу эле, 50 деп койчу беле? 50 жыл, 50 жыл деген жерде мынакей Таш садака биримдигинин жаштардын демилгеси менен ушул жерге мына аарча отургузулуп атат, жашылдандырып, бул менен сыймыктанайлы. Себеби бунун бул дүйнөдөгү жакшылыгы бар, акыреттин жакшылыктары бар. Эми бул жөнүндө биз мусулман катары пайгамбарыбыз айткан насааттар бизге жетиштүү болуш керек. Пайгамбарыбыз эмне деген? Ошол кыямат болушун билсең, көчөт эге турган ниет кылсаң, эгип кой деген да. Анан бул көчөттүн бир пайдасы дагы, пайгамбар айтат, бир дарак эгип койсоң, ошого келип бир куш көлөкөлөнсө, шаңына келип консо, бир адам көлөкөсүнөн көлөкө орун алса, ошо ажыр сооп бар деп айткан да. Бисмилля. Бисмилля. Бүгүн кудай буйруп мынау паркка павловня отургузуп атабыз да. Павловня бул бат өсөт, анан аябай жакшы, баягы гүлдөгөндө да бир 15-20 күнгө чейин гүлдөйт экен да. Анан сакура гүлдөгөндөй эле болот. Кудай буюрса, азыр мынакей бир 100 көчөт алып келдик. Ошону батырганга аракет кылабыз колдон келишинчечи. Анан монтип экскаватор менен чукутуп, жакшы отургузуп атабыз. Колдон келишинче мындай өзүп кете тургандай кылып атабыз да. Азыр ниет кылып атабыз, мына суугаруу жагын дагы колго алабыз. Ошо 86 жылкы балдардын атынан шаарыбызга кичинекей болсо да белек, анткени азыр бизде жакшы иштерде жарышып атпайлыбы. 80 жылкы акелерибиз бар. Урматтуу момун мусулмандар, баардыгыңыздардын Рамазан айы менен куттуктайм дагы бир жолу. Рамазан айы бул мусулмандардын ырыскысы көбөйө турган, кайрымдуулуктун, мээримдүүлүктүн айы. Бул айда бири бирибизди сүйүнтө турган ай, бул айда бири бирибизди кечире турган ай. Мынакей бүгүн ушул жерге күбө болуп турамын. Таш Көмүр садака биримдигинин атынан ар бир ушундай орозо туткан адамдарга кичине ифтарлик бир белектер, баштыкчалар болуп атыптыр. Баарынан дагы бунун ичиндеги сөздөрү таасирлүү, мындай адамдардын көңүлүн көтөрө турган бир баягы таасирлүү сөздөрдү жазыптыр. Мына ушул мага тийген ушуну карасам, эгер жүрөк таза болсо, тилден кооз сөздөр чыгат деген сөз бар экен. Аллах таала ушу Таш Көмүр садака биримдигинин ушул бүгүнкү ифтарлигин кабыл кылсын. Себеби пайгамбар айтат, ким бир адамга ифтарлик кылып берсе, ошонун сообу кемитилбестен, ошо орозо туткандай сооп алат дейт. Я Расулаллах, биз тойгузган эч нерсе таппасакчы десе, бир суу болсо, бир курма болсо да дейт. Мына бунун ичинде курмасы, суусу бар экен. Эң алдыңкы мыкты активист жигиттер, алла ыраазы болсун. Келиңиз, эже. Эже. Орозо ачканда дуа кылып коесуң. Орозо Рамазана. Пост держите? Пост держите. Возьмите, да. Да, родственники. اللهم صل على محمد وآل محمد يا مسلمين صلوا عليه اللهم صل على Баткен областына жардам иретинде көрсөтүлүп жаткан группомоштук жардамга өзүңүздөрдүн салымыңыздарды кошуп кетиңиздер. Көп түкүрсө көл болот. Бир муштунда түйүлүп ынтымагыбызды көрсөтөлү. Үйүңүздөрдө ашыкча кийим кече болобу, төшөктөр болобу, акчалай болобу, колдон келишинче жардамыңыздарды бериңиздер. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Жердештер, жамаат, биз Таш Көмүр шаарынан келип атабыз, Жалал Абад областынан. Бул кудай кааласа үчүнчү биздин күн жардамыбыз болуп атат. Биринчи, экинчиси жалаң продукталай анан кийим кече менен болгон. Үчүнчүсү көбүнчө ошо акчалай келдик да. Анткени биздин жердештерибиздин көбү талап кылып, ушу акчалай жардам берели, акчага көбү муктаж болот дегенден акчалай алып келдик. Продукта, кийим кечелерди алып келдик, бирок көбүнчө басымды акчага неме болду. Анан общий Таш Көмүр шаарынын Жалал Абад областынан 145 990 сом болду общий. Бул жердин 76 990 сому Россиядагы таш көмүрлүк жердештер атайын кайдыгер карабайлы деп, силерге дагы кичине болсо дагы өзүбүз ал жакта болсок дагы, кичине болсо да себепкер болуп, жардам берип калайлы деп атайын салышырды аманат кылыпчы. Ногу атайын ошол жакта салышыр экен. Бул жерде чеги менен полный бар, тыйынына чейин полный неме болот. Анан айта кетчүбүз, бул Абдурахман деген акебиз ушу Достук айылынын имамы. Достук айылынын имамы экен. Ушул жерде аманат тапшырып берген атабыз. Бул жерде 10 үй бүлөнүн үйү күйүп кетиптир, ооба. Ошолорго ушул акчаны таркатып берип отурган болду да. Буюрса, мынакей аманатты өзгөчө ушу Россиядагы жердештерибиздин аманаты да бул. Банктан кандай алынса, ошентип мына чеги менен туура ошол бойдон алып келип берип. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, жердештер, жамаат. Садака фитирдин Москвадан акча салынды эле, 77 451 сом. Аны эки оорулуу, муктаждуу жердештерибизге алып барып бердик. Алдан сырткары дагы ушу Москвадан дагы жердештерибиз кечигип калгандан салган экен, алардыкын алдык, картага салды эле, алдан чечип снимать эттик. Мынакей, азыр 9379 сом. Буну эми уже бизде саат азыр 12:30 болуп калды. Ушу эртеңки айт намазга калтырбай, ушу акчаңарды, кылган фитир садагаңарды берип коелу деп, биз ушу мечитке алып келип салып койгонго туура көрдүк. Азыр келип отурабыз, ушу Таш Көмүр шаарында Южныйда дөң мечитине келдик. Ушу садака кутучадан салып койгон атабыз. Мынакей, аманатыңарды аман буюрса, Кудай кааласа, салган атабыз. Бул нерсе курулуп кала турган болсо, өзүбүздүн эле Таш Көмүрүбүздүн көркү, сыймыгы демекчи. Анан бүгүн мына иш башы кылып 88тер келип, эртең менен бисмилля деп суусундугун, обедин алып келип берип кетишти. Бул жерчи, алхамдулилля, заманбап детский площадка болгон. Ниетти түз коюп, бири бирибизге ишенишибиз керек. Кандай деген сыймыктуу акелерибиз бар, үкөлөрүбүз бар, эжелерибиз, карындаштарыбыз, баарыбыз ынтымак менен жапа турмак. Кудай кааласа, ушул жер сыймыктуу жерибиз болот, буюрса, эс алуучу жай болот, иншалла. Могул жерди красота оңдоп койдук. Могул жерлерди, короче, мындай тумбалар болот да, мындайчы. Могул жерде азыр бир тумбаны кылып атабыз, ушул жактан чыгат, мындай чуркап барат, могул жер сыйгалактай түшөт, могу үстүлөрүн мындай жабык болот жамгырдан. Могул жерлерге детский домиктер болот, могул жагы мындай курчап турат болот. Жаш балдарды бүгүнкү майрам менен баарыңарды куттуктаймын. Анан биздин Россиядагы жигит кыздар ушу демилгени көтөрүп, ушул жерге жакшынакай балдар ойной турган площадка кылайлы деп неме алып чыгышкан. Кудай буюрса, шаарыбыздын жигиттери, жашоочулар колунан келген жардамды кылышып атат. Анан ушу Чыңгыздар паркта курулганда да ошол жерде болушкан да. Анан тамаша иретинде айтып кетейин, центрдеги ата энелер өтө активдүү болчу. Биз обедте жакшы эле курсак тойчу эле дегендей кылышып атат. Ошого силер көңүл буруп койгула, сураныч. Ушул жерде балдар иштеп атат, колуңардан келишинче. Рахмат, дагы бир жолу майрамыңыздар менен. Ажыке, өзүңүз ачып неме кылып коюңуз да, бисмилля деп баштап. Очередь менен шашпай, баардыгыбызга жетет, талашмай жок, а? О, наракта жерде турат, жерде. Бияктан келебиз. Майда балдар биринчи, кичинекей лялькаларга беребиз. Шашпай тургула. Чоңдор качкыла, лялькаларга беребиз. Мына кичинекей лялькалар. Алгандар секин. Экинчисин ачып берип кой, Чыңгыз. Экинчисин наракта жерде неме жатат. Алгандар жылма. Марс, Марс. Марс. Биз баардыгыбыз ооруну тамаша сезип, ишенбей жүрөбүз да. 2-3 күндөн бери мен деле барып, Абдысаматов ошол жерде жүрөт. Действительно, беш үй бүлө бүгүнкү убакта жатат. Кислородный баллон бир күндө, керек болсо бир суткада 10дон кетип атыптыр бир кишигечи. А так төрт бештен кетип атыптыр. Аны Жалал Абадтан заправка кылып алып келишип. Баасы эле 5000 болуп калат экен. Жөгүрөсүн кошкондо ого эле көп болуп кетет экен. Ошон үчүн биз станцияны куруп, бир 10 баллон алдырып, запас кылып, даярдап, элге жардам кылышыбыз керек. Жетпей калат. Жетпей калат, э? Кислород ошол. Аны суу даярдап кое бериңиздер, болсо иштете бересиздер, э? Ушундай Таш Көмүрдүн терапия отделениясына 10 точка централизованная подача кислород орнотулду. Ушул жерден сырттан келет бир жерден. Ол жерден уже кислород менен дем алса болот. Ана кетти, кача бериң. Ушинтип көбөйтүп, азайта бересиңер өзүңөр ушул жерден. Айниктен кыйкырып отурбайсыңар да. Кислородный баллондор жана немеге кетип атат да? Ооба, больнойлор. Жана курулган нол жер, э? Болсо экен. Мында через медный немен кетип атыптыр да? Трубкалар медный. Такси жамааттарга өзгөчө терең ыраазычылык, ушу аманатты аман алып келип тапшырып атабыз, э? Рахмат баарыңызга. Ушу балдарым өмүрү узун болсун. Бала чакасы менен тынч болсун. Ушулардын аркасынан ушундай болуп турат. Ушулардын колдору көктө болуп, өмүрлөрү узун болуп, бала чакасы менен, ата энеси менен дайыма бийикте жүрсүн. Алла ыраазы кылсын буларды. Асан агабызга матрасына чехол тиктиребиз деп кыйын чогултуп эле, ошонун убакыт сааты бүгүн чыкты. Буга чейин уже чогултканыбыз көп болуп калган. Нары бери болуп атып, убакыт сааты эми чыкты да азыр. Буюрса агайга берип атам. Общий сумма 46 520 сом болду. Мынакей агай. Рахмат, жигиттер, силерге дагы. Кудай кааласа, буюрса, мына бүгүн чыныбызды айтканда, бүгүн жол немеге чыктык. Убакыт саат келди, эми азыр кетип баратабыз. Чоң рахмат. Ошо Таш Көмүрлүк балдарга Алла ыраазы болсун. Ошо акча чогултуп, Асан агайдын бир сөзүн эки кылбай. Рахмат силерге. Ушунчалык мени колдоп, мага жардам берип жүргөнүңөргө рахмат. Силерге Алла берсин. Рахмат силерге. Жакшы болуп каласыз. Ушинтип муктаж кылып койт экен да. Буюрса, Таш Көмүр 50 леттин ремонту толук бүттү, кудай кааласа. Биздин көздөгөн максаттарыбыз аягына жетип калдык, кудай кааласа. Мына эң биринчи ушу арчалар болчу. Бүт жолдун эки чекеси бордюрлар полный арча кылабыз дегенбиз. Ол жактар. Алдан кийин, арчадан кийин ол жакта детский площадкасын кура баштайбыз. Азыр бул жакта болуп тартам. Детский площадкадан кийин ушуну аллеяларын полный либо брусчатка, либо асфальт дегенбиз да. Ошо асфальт бизге туура келди. Асфальтты качествосы боюнча асфальт жакшы экен, көпкө чыдайт экен. Алдан сырткары биздин балдарыбыз, жердештерибиз велосипедтен же роликтен же удобно экен да ушулар. Ушул жерине детский площадка курабыз деп башында айттык эле, мынакей айтканыбыздай эле мына геобразка 4 тумбадан турат. Крышалар жабык, мында горкалар менен, качелялар менен, бул жакта да качеля домиктер менен. Мына жеринде турник менен брус бар. Турник үстүндө. Эмне үчүн англис тили менен орус тилге басым жасалып атат? Азыр өзүңөр билгендей, Кудай буюрса, Кыргызстандын тили оңол жумуштар көп болуп кетет жакын убакытта, Кудай кааласа. Азыркы убакытта көпчүлүк биздин жаштар Россияга кетип атат. Биз мыкты балдар болушубуз керек, мыкты жигиттерден болушубуз керек. Шаарыбызды Кыргызстандык жарандарыбызды, Кыргызстан элибизге баардыгына жардамыбыз тийип отурган инсандардан болушубуз керек баары. Жогорку окуу жайга же иштеген барып калсак, сөзсүз түрдө тил керек болот. Көбүрөөк тилди билишиңер керек. Эмне себептен? Биздин Таш Көмүр канчалык билимдүүлөр көп болсо, ошончолук Таш Көмүр шаарыбыздын келечеги кең болот. Баардыгы Алланын буйругу менен, бирок ошого баарыбыз аракет кылышыбыз керек.